Пожалуйста. Талас облусуна каралган Миңки райондук аскер комиссариатынын аскер комиссарынын 2021-жылы 29-декабрында номер 4 буйругу. 2021 жыл жыйынтыгы боюнча Кара Кура Миңки райондук аскер комиссариатынын өздүк курамы жана айыл өкмөттөр боюнча аскердик каттоо грамота менен Батыян айыл өкмөтүнүн аскердик каттоо башчысы Авазбеков Сыргатбек Болотбекович. Молодец. Боюнча, что 25 жаш боюнча, что альтернатива акча боюнча результаттарын. Туура, эң туура. Жакшы жакшы ийгиликтерге жетишет деп ойлойм. Жана ден соолукта болуп, үй бүлөдө баардык жакшылыктар болуп турса, ден соолук болуп турса, анан жумуштун эмеге мыйзамдары жакшы жакшы. Болдум. Мындан ары дагы кетип болбойт, мындан дагы башка коллективден алгыла. Начута силер дагы биз да чогуу иштесек, ынтымак жерибиз бар эди, чогуу иштесек алдыга.